Супер Инфо гезитинин жаңы санында. Супер Инфо. Айдана Дека аба турмушка чыккандан кийин баары жакшы болорун далилдеди. Учурда наристе күтүп жаткан ырчы сүйүктүүсүнө баш кошорду эмнеге чоочулаган? Чаармачылыгы, келиндик жашоосу, жолдошу Аваз Акимовдун сюрпризи тууралуу баяндайт. Белгилүү режиссер Ырыс Окенова КТРКнын жетекчилиги азаттыктын такталбаган маалыматына ишенип алып, мага кысым көрсөтө баштаганда арыз жазып иштен кеттим дейт. Чыр эмнеден башталган? Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.